Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биздин илим жана турмуш илимий популярдуу телеберүүбүздүн кезектеги саны сиздердин назарыңыздарда. Бүгүн биз классикалык философиядан бүгүнкү заманбап дүйнөнүн чакырыгына туура келе турган, алардын чакырыгы боюнча изиленип жаткан жаңы философия, жаңы түшүнүктөр боюнча сөз кылмакчыбыз. Бүгүн биздин студияда Кыргызстанда белгилүү жаш окумуштуулардын бири, философия илимдеринин кандидаты, Кыргыз улуттук университетинин профессору Карыбек Байбосунов мырза. Bir жылдын ичинде сиз бир эки биздин илимий коомчулукка, жалпы коомчулукка таасир берген китеп чыгардыңыз. Экөө тең чынында ушул күндөрү, ушул убактарда абдан окулуп, аны талкууланып аткан кезде бул абдан кубандырат. Мен мынакей ушул биринчи китебиңиз ушинтип аталат экен: единое сознание, творчество, эң негизгиси духовные параллели физической эволюции мира. Биз убагында ушундай абдан көп сөз кылган дүйнө таанымы, дүйнөнүн сүрөттөлүшү, мисалы механикалык методу, физикалык, эволюциялык методдор, ушулар жөнүндө көп сөздөрдү айтып келебиз. Кийинки учурларда негедир, мисалы үчүн жеке мен үчүн ушул маселелер бир аз токтолуп, ал турсун кээ бир актуалдуу жактары жоголуп кеткендей сезилди эле. Мына сиз могул китебиңиз менен азыр ушул маселени дагы көтөрүп атасыз. Экинчи китебиңиз жөнүндө өзүнчө сүйлөшөлү. Бул себеби бул дагы абдан кызыктуу. Улуттануу эмес, улуттануу маселесин көтөрүп аткан нациогенез деп айтып атпайсызбы? Бул да ушул эле жылы чыгыптыр. Вот мына биринчи ошол дүйнөнүн эволюциясынын физикалык жагы деп айтып атасыз. Ушундай оор теманы кайта реанимация кылуунун кандай зарылчылыгы болду? Ушул тема сизди эмне үчүн түйшөлдүрүп атат? Ушул жөнүндө өзүңүздүн бир ой пикириңизди айтып берсеңиз, автор катары, окумуштуу катары. Эми Каныбек Осмонович, бул боореки теңир түп дедик, единое деп, боореки Кудайдын өзүнүн баягы жеткен чеги да бул жаратуучулук, жаратмандыктын баягы эң барып турган чеги бул единое, англисче one дейт, грек тилинде аперон дейт. Анан бу аалымдар ушу 2000-3000 жылдан бери казып келе жаткан маселе ушул экен. Анан экинчиси мореки сознание, бу акыл эс жөндөмү, бу акыл эс жөн эле тирүү адамдарга эле эмес, ошо жалпы табиятка тиешелүү нерсе экен, ааламий нерсе экен, ошол ааламдын өзүнө тиешелүү. Жанагы манастуулук касиети дагы ушул акыл эстен болуп жатат, кыргызыма тиешелүү. Анан үчүнчүсү бу творчество деп, муну дагы орусча жазганыбыздын себеби ушундай болуп калды. А дегенде Кыргызстан эле эмес, башка элдерге да таанытыш керек болуп калды. Ошондуктан ушул эки эмгектен орусча жазылып калгандыгы үчүн туура көрөсүздөр деп ойлойм. Бу жаратмандык. Анан сиз туура белгиледиңиз. Мореки физикалык эволюциянын баягы руханий параллелдери, руханий жупталуусу. Себеби мурда физикалык дүйнөнү, химиялык дүйнөнү, молекулярдык, атомардык, болбосо ааламий дүйнөнү бир жансыз сенек нерсе. Бул миллиардтаган жылдар бою өзүнөн өзү эле сенек болуп эле, анан эволюция болуп эле, анан келе берет эле, анан баягы чаңдан томолокко, томолоктон планетага, анан андан жаныбарлар айланат деген механикалык көз караш болуп келген экен да. Эми Ньютон деген бул өзү чоң аалым киши эле. Анан айта кете турган сөз, биздин көзү өтүп кеткен агабыз Самат Кадыров ошол Ньютонду пайгамбардай көрчү. Анан ошол Ньютондун ушул өлөрүнө бир 3 ай калганда өлөрүндө бир айткан сөзү бар. Мен жакын арада ушул ааламдан келген бир башка укмуштуу күчтөр менен контактка кирип, ошолор менен болуп, анан өзүмдүн физикадагы катачылыктарымды сездим. Мен өзү улуумун деп эсептеп жүрчү элем. Мен өзү дагы оңой кекирейген киши эмес элем. Пас бола калдым дагы, айттым. Жарабай калды, бул көп нерсенин бардык тең жарабай калды.
Эгерде мен окуумду туура түшүнүп, туура улантып кеткен кишилер болсо, азыр физика деген илим таптакыр жаңы деңгээлге өтүш керек дагы, кийин жаңы ачылыштар болуш керек деп жарыктуу киши жазып кеткен экен. Анан аны жанагы Сиондун приораттары таап алышып, аны бир топ кыйнап иш кылышкан ошол Ньютондун окуучуларын. Эми айта кетелик, ушул единое сознание творчествонун ушу коюлган маселелерди ушу кичине кыскача айта кетсем, эң биринчи маселе бул адамзат баласы ушу ой жүгүртүүнүн жаңы деңгээлине өтүп жаткан сыяктуу. Бул 21-чи кылымда буга чейин диалектиканын заманы деп келгенбиз. Диалектикалык оореки дифференциалдык түрдө ажыратып, бөлүп алып, бөлүктөргө бөлүп алып, анан ар бирин өзүнчө анализдеп, андан кийин кандайдыр бүтүмдөр чыгарылчу. Эми ал аналитикалык заман азыр өтүп бара жатат. Бул дифференциалдык ой жортуудан интегралдык ой жортууга кетип атабыз. Ошондуктан бул жерде тарых менен келечек, табият таануу илимдери менен гуманитардык илимдер, адам менен табият, жандуу менен жансыз нерсенин бардыгы тең бир бүтүн карала турган мезгилге келип жетти да. Ошондуктан ушул китепте коюлган негизги маселе бул ойдун кодун табыш керек болуп калды. Ойдун эмне үчүн биздин ой чектелүү? Эмне үчүн биздин ой чектелүү болгондугунун себеби бул ДНК өзүбүздүн жанагы укум тукумубуздагы чектелүүлөргө дуушар болгон экенбиз. Бир убакта адамдар ааламий күчтөр менен аракетке кирип, ошолор менен чогуу иш кылып, анан мезгил менен мейкиндикке бир аз көз караш башкачараак болгон экен. Андан кийин ажырымга дуушар болуп туруп, адамдар ошол ажырым көз карашка түшүп, жанагы диалектиканын деңгээлине түшүп калгандыгы бар да. Эми бул 2,5 жыл мурун гректер ушу диалектиканы баягы эки талаштан келип, талаштан тактык чыгарат деген нерседен алып чыгып, анан диалектиканы бийик деңгээлге көтөрүп чыгышкандагы адамзаттын жанагы антикалык гректерден баштап кийинки араб окумуштуулары ошолор таратып олтуруп, анан Европаны бийик деңгээлге, жанагы технократтык деңгээлге чейин алып келип көтөргөн бул диалектиканын заманы. Эми чыгышта бир аз маселе башкараак болгон. Ал тарапта карама-каршылыкка бөлүнгөн эмес, чыгышта бирине бири баягы жупталып жүрүп отурганда, ар нерсенин баягы психикалык мааниси болгон, ошол жерде жаткан таш дагы, өсүп аткан өсүмдүк дагы, жаныбар дагы, анан ой жүгүрткөн адам дагы бир бүтүндүктө турган биздин теңирчилик, индуизм, брахманизм, тиякта жайнизм, тиякта синтоизм, бер жакта Кытайдагы даосизм, ошолордун бардыгы тең бир нерсени өнүмдүү бир бүтүн катары карашкан. Бирок алардын кемчилиги батыштагылар сыяктуу ичин талдап анализ жасап, мындай сүрөт тартса дагы фото сыяктуу кылып так тартпай, жалпысынан баягы сулпунан берип. Балким ушул үчүн Киплинг айткандыр, батыш деген бул батыш, чыгыш деген бул чыгыш деп. Абдан Киплинг өзү Индияда көп жыл жашаганан көрдү да, чыгыштын сырын көрдү, ошол храмдарды көрдү, окууларды көрдү. Анан ошол себептүү азыр батыш менен чыгыштын жуурулуша турган мезгили мына эми келди. Тил боюнча аралык жоюлду. Азыр Кудайга шүгүр эл эркин сүйлөшөт бир нече тилдерде. Анан техника боюнча да Кудайга шүгүр компьютер бардык жерде бар. Бул глобалдашуунун бир жакшы жери, аны жамандап атышат азыр. Глобалдашуу бул баарын союп атат, жоюп атат деп жок. Глобалдашуу бир адамдарды бир мейкиндикке алып келип киргизип койду. Ошонусу менен баалуу да. Абдан кызыктуу айттыңыз. Мен ушул сөзүңүздөн кийин бир нерсе эсиме чыгып да. Мен дагы эле мурунку жаш кезимде эсте турган болсом, биз Энгельстин диалектика природы дегенин менен чоңойдук. Андан кийин мен физик катары эң чоң бир дискуссия болду. Бул баягы кванттык механиканы кандай таанышыбыз керек. Ошол эле атактуу Эйнштейн өзү салыштырмалуу теориясын түзүп алып,
Анан кийин фотон деген түшүнүктү биринчи жолу киргизген бул киши илимге. Ошол фотондун толкундук касиетке ээ боло турганын кайта чанып, боги, я не верю, что боги играют в кости деп айтып, ага тиги Копенгаген мектеби каршы чыгып, башында Нильс Бор турган. Вот ушулардын баардыгы келип баягы сиз айткан Ньютондун баягындай эмесине, ушул дүйнө таанымына, анан кийин аягында Ньютон айтты деп атпайсызбы? Менин дагы иштеримди баардыгын башкача көз менен карай турган мезгил келди деп. Вот ушуларды эске алып айтып атасызбы? Азыр чынында эле баардык ошол фундаменталдык законченендүүлүктөрдү башкача көз менен. Мынакей китебиңизде жазыпсыз, адам бул бир эле социалдык жаныбар эмес, бул космикалык жаныбар деген сөздөр. Туура. Сөзүңүздө калат жок, Каныбек Осмонович, бул китептин ошол идеясы жанагы Эйнштейн жарыктык айткан экен. Улам жаңы идея эски идеялардан орун талашуу менен өтө чоң күрөш менен келет деп. Ал бир нерсени эми ал адам бир авторитетке жетип алгандан кийин ал кишинин жазып койгон черновиги деле ошол баягы Куран сыяктуу болуп калат экен да. Ошону догма кылып алышып, андан чыкпай, анан Эйнштейн кийин чыйпылдап көп эле айткан экен, бул жерим ката, ушуну жөн эле койгулачы десе, болбой эле ошону эле баягы консерватизмге өзүн өзүнө каршы коюп жарыктыкты кыйнап, анан ушундай иш болгон экен да. Эми ошол жанагы мына физикада түшүнүктөрү бар, константалар бар. Жарыктын ылдамдыгы, масса, ылдамдануу, анан жанагы инерция, жана башка нерселер бар. Ошолордун бардыгы тең жаңы чен өлчөм менен караганда башкача көрүнөт экен. Эми мына 2000-жылдардын башында америкалык окумуштуулар жарыктын ылдамдыгын 300.000 километрден кысып олтуруп токтотконго чейин алып келишти. Жарыктын толкуну, жанагы корпускулярдык толкундук нерсени экөөнүн бир экендиги көрүнүп калды дагы. Ал эксперименталдык көзгө көрсөтүп жакшынакай далил болду. Демек бул жерде кеп бар. Мурда айтылып келген, ааламда жарыктын ылдамдыгы бул эң жеткен чеги деп. Азыр биз жазып атабыз, жок, башка, мисалы үчүн 3-чү өлчөм дүйнө менен жашап атпайбызбы, 3 өлчөм дүйнө менен. Эми 4-чү өлчөм бул жанагы Римандын, Минковскийдин, Эйнштейндин, анан азыркы анизотропиялык жаңы ачылыштар болуп атат. Ошолордун көзү менен караганда бул 4 өлчөм биздин эле 3 өлчөмдүн кадимки уландысы болуп калып атат. Болгону ал жерде окуя менен убакыт сааты баягы келишип атат. Эми азыркы анизотропиялык нерселерге келе турган болсок, жаңы ачылыштарга келе турган болсок, бул убакыт эле тиги мейкиндик эле ийрилбестен массанын жана башка факторлордун нерсесинде, гравитациянын таасири менен убакыттын өзү дагы ийрейип атат. Убакыттын өзү дагы бүктөлүп атат. Айталык, бир аралык боло турган болсо, мисалы момундай аралык болсо, мисалы момундай эки аралык болсо, алар бирине бири момундай кошулуп жупталып атат. Анан караганда миллиарддаган километр алыс турган нерсе сенин көз алдыңа келип тартылып атат. Болбосо жанагы көбүк сыяктуу мындай ааламды ошол 5-чи чен өлчөмгө чыкканда адам баласы жана кайыпчыл дүйнө деп коебуз кыргызда, ошого чейин көтөрүлөт экен дагы, мындай убакыт менен мейкиндик чеги болбой калат экен. Бул жөнүндө биздин байыркы бабаларыбыз, тетиги көчмөндүккө чейинки бабаларыбыз ошол aalamiy күчтөр менен аракеттенгенде ошонун сырын билген экен. Бул Манас эпосунда ошол айрым баягы бүркүндөрү чагылдырып калган жери бар, кайыпчылдык бар. Ошол параллель дүйнө дегендерибиз ошол 5-чи чен өлчөмгө кирип кеткенде, мына могу жерден 5-чи чен өлчөмдүн ойдун кодун берип атабыз дагы, ушул жерде бу өзүбүздүн баягы кемчиликтерибизди канчалык тез сезип, канчалык Ньютон сыяктуу мойнубузга алсак, ошончолук гносеологиялык таануу кризиси ошончолук тезирээк жоюлуп кеткидей да. Эми ДНКга келелик.
Бу эки аркан. ДНКда жанагы эки аркан болуп турат. Бир убактарда 12 аркан болгон экен. Адамдын мээси жанагы кыргыздын калпагы мындай шоң бийик болуп атпайбы? Биз ошолордун тукумунанбызбы деп калдым да. Себеби адамдын мээси бир убакта коон сыяктуу чоң болгон экен дагы, ДНКсы күчтүү болгон экен. Ал эми ааламды таануу, табиятты таануу, бир нерселерди таануу жөндөмү биздикинен миллиондогон эсе көп эффективдүү болгон экен да. Анан эмне үчүн биз момундай ченелип калдык, эмне үчүн ойдун коду ушунчалык ченемге түшүп калды деген маселе мына ушул китепте коюлду. Физикалык дүйнө тааным бул жерде физика баягы эме сыяктуу да, отун сыяктуу материал болуп берди дагы. Ошо физикалык ачылыштарды биз көбүрөөк колдонгонубуздун себеби ошол айта турган ойду эксперименталдуу далилденген материал менен бериш керек болуп калды. Ошон үчүн физикалык дүйнө эволюциянын руханий параллелдери ошон үчүн берилип калды да. Анан жаңы аалам таануу маселеси келип чыгып аткан Османович. Бул жер жаңы аалам таануу келип чыгып атат дагы. Жогорку күчтөр менен анан табият менен ортосундагы адамдын ортосундагы бир интегралдык байланышка кирип атабыз да. Айталык, бизди тейлеп турган, тескеп турган, бизди карап турган жогорку күчтөр бар. Айталык, алар көзүбүзгө көрүнбөгөн менен жанагы электр тогуна колуңду сайып алып ток курган сыяктуу, аларды көрбөгөн менен аларга бир күнү уруна алышыбыз мүмкүн. Алар дагы бизге абдан аяр мамиле кылышат. Эгерде алар ошол өздөрү билген нерсени мынакей жана Кондун 1929-жылдагы жер земляндарга, жер жүзүндөгү адамзатка берген кайрылуусун карасаңыз, ошондо даана көрүнүп турат. Бул силер дейт 3,4 жана пи тамгасындагы нерсеге мындай жетпей алыстап калгансыңар дейт. Силердин ченемиңер азыр 3,0001 ченемде турасыңар. Ал өзү баягы идеалдан алсыраак. Силердин жашаган жашооңор себеби бир аз алыстап кеткен деп атат. Ошол коюлган, биз койгон, биз түзүп берген нерсени силер кичине оюңар менен бузуп алгансыңар деп атат. Ал эми пиге келе турган болсок, пи менен жанагы Фибоначчинин саны бар. Ошол экөөнүн ортосунда 1,6 айырма бар. Ошол 1,6 айырмага өтүп кеткенден кийин биз Фибоначчинин жана гармониялык сандарына келебиз дагы. Мынакей башыбыз, денебиз, тулку боюбуз бардыгы гармониялуу түзүлгөндөн кийин биздин оюбуз эмне үчүн гармонияда чыгып кеткен. Ошол Фибоначчи менен пи тамгасынын ортосундагы жана байланыштарды таап алсак, биз жана бул жерде коюлуп аткан пентамер, пента дүйнөнүн негизине чыгып кетип атабыз дагы. Адамзат бейиште жашоо мүмкүнчүлүгүн алып атат. Белгилүү Россия физиги Гинзбург деген болгон, Виталий Лазаревич. Мен бактыга жараша ал кишини көрүп калдым, лекциясын угуп калдым, өзү 2009-жылы каза болду. Ошол киши ушундай бир айткандары бар эле да, баягы публичный лекцияны окуйт эле Москва мамлекеттик университетинде. Ошондо эмени физика болобу, химия болобу, жалпы эле фундаменталдык баягы табият таануу илимдеринин фундаменталдык базалык законченеликтери, мыйзамдары бузууга аракет кылуунун өзү бул жеңил ойлуулук. Келип илим бар, анан жалган илим бар. Орусча айтканда есть наука, есть лженаука деген жака түшүп кетип, анан кийин өзүбүздүн дүйнө таанымга болгон көз карашыбызды бир аз деформациялап албайбызбы? Бул жагы боюнча кандай ойлорду айтасыз? Эйнштейн аксакалдын жазган 4 томдугун мен бир 6 жыл каздым. Анын жанагы башка физиктер, мореки Пуанкаре, Паули, Калуца, Бор, жанагы Гейзенберг, Шрёдингерлердин жазгандардын бардыгы тең татынакай тил менен сонун жазылган. Алар баягы стандарттан алыстап кетишпеген. Эң сонун баягы эстетикалык рахат аласыз. Анан жанагы аныксыз дүйнө деген аныктамасы. Эгерде дүйнөнүн бир жеринде белгисиздик пайда болсо, ал дүйнөнүн экинчи жагында бир шек бар деген нерсе коюлган маселеси бар да.
Анан ошол Шрёдингер сыяктуу аалымдар азыр мынакей тиги англичанын замандашыбыз чыгып атат. Ошол адамдардын коюп аткан маселелеринде бир космологиянын дагы, адам таануунун дагы, анан кванттык дүйнө таанымында дагы бир жаңылыктар бар да. Анан сиз айтып аткан жана лженаука, сиз айтып аткан жана псевдонаукалар, шарлатандар азыр толуп атат. Көп чыгып атат. Анан алардан окчун болууга, бойду алыскармоого аракеттенип атабыз. Себеби ар бир азыр абайлабаса теориялык бир жаңылыштык кетип калгандан кийин эртең аны мындай оңдоо актанган сыяктуу болуп калат. Ошол эле Эйнштейн аксакал деле көп жаңылган. Көп жаңылып анын мойнуна алган. Тиги кийинки физиктерден ошол жанагы сиз айтып аткан аксакалдын жазган жана 16-23 маселе койгон. Физикадагы аныкталып бүтө элек 23 маселе турат деп. Гинзбургтун койгон маселелери. Бу сиз эгерде улуу Гинзбургтун баягы дарстарын угуп колун кармаган болсоңуз, анда бактылуу адам экенсиз. Кайсы гана билим болбосун, ошонун концептуалдык бир өзөгү ошол турган цивилизациянын архитектурасы болуп саналат да. Кандай билимдин концепциясы, билимдин аныктанмасы кандай болсо, цивилизациянын акыбалы ошондой. Азыркы биздин цивилизациябыз кандай? Агрессивдүү цивилизация. Бирин-бири жутуп жибере турган цивилизация. Технократиялык жагы көбүрөөк жеңип кеткен цивилизация. Анан ушуну руханий факторлорго алып чыгып, ошонун баягы адам бир жерде турбайт да, адам бир жерде турбаш керек да. Эгерде ошол концепция болсо, мурункуларды кайталап эле жүрө турган механикалык жол менен өнүгө берсек, анда биз өнүкпөйбүз. Анда биз баягы адам расасы катарында бир орунда тура беребиз. Башкача айтканда баягы саясатты либералдаштырууундай болгондой эле бир маселе көтөрүлөт. Ошондой маселе болуп атат да. Анан бул ноосфера деп Вернадский койгон маселе туруп атпайбы? Бул табият чөйрөсү, бул өзү акыл менен табияттын журулушкан чөйрөсүн түзмөйүнчө адам өзү оңолбойт деп атпайбы? Анан аны байыркылар эбакта эле коюшкан, бул маселе ноократия түшүмү деп атпайбызбы? Анан планетабыздагы ушу жер сайярабыз, жер планетабыздагы ойлонгон, акыл эстүү нерсе болот экен. Ушу жердин толгонгон, ойлонгон нерселердин бардыгын тең биз толук түшүнбөй туруп, биз эмне планетада жашап атканыбызды аныктай албайт экенбиз дагы, мындай келечегибиз кичине күйгүндүүрөөк болуп калат экен. Апофис деген жүрөктү түшүргөн чоң таш деп коелучу. Астероид жанып өтүп кетти. Челябинскин үстүнө түшкөн ошолордун бир спутниктерин бири болсо эле, кичинекей чачырандысы эле эмне кыйроолор дап келди. Атом бомбасы түшкөндөй эле болуптур. Анан эгерде ошондой нерселерди бир мындай жогорку күчтөр башкарбаганда, жердин гравитациясы деле бери тартат эле тиги ташты. Тартат эле дагы эмне тектоникалык кандай кыйроо болот эле, аны элестетиш да кыйын. Анан ошондуктан бул жыйынтыктап айтканда акыл эстин бүтүндүгүнө келишибиз керек болуп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги санын сиздерге тартып аладык. Эфирден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.